Теманы мына ушул багытта улантабыз. Абанын булганышына жогордагы сюжетте айтылгандар гана себеп эмес, негизи факторлор көп. Анын үстүнө күн сууктап, кыш күчүнө кирген сайын маселе дагы ошончо оорлой берет эмеспи? Тийиштүү мамлекеттик кызматтар негизги делген себептерге каршы күрөш иштерин жүргүзүп турат. Бүгүн мына ушул темада сүйлөшүү үчүн студияда мейманыбыз бар. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Бишкек шаары жана Аламүдүн району боюнча башкы инспектору Асаналиев Эркинбек Өскөнбаевич. Саламатсызбы, куш келипсиз. Ар жума сайын ар багытта негизи рейдтик иштер жүргүзүлүүдө. Мунун жыйынтыгы менен кандай чаралар көрүлүп жатат? Натыйжа кандай болууда? Мына өзүңөр деле көрсөңөр, анткени пресс-служба менен чогуу чыгып, эки жолу чыктык. Жанагы ар кандай калдыктарды жаккан боюнча, жеке менчик мончолор боюнча кыдырбадыкпы? Андан эки жаранга айыппул салынды. Укук бузуу кодекси менен Кыргыз Республикасынын. Ага протоколду түзгөндөр муниципалдык инспекция мэриянын астында фактылар кармалды. Ошол фактыларга жараша айып пул салынды да. Себеп дегенде азыр эл караңгы болуп атабы же түшүнүп билип туруп атайын кылып жатышабы жанакы швеялардан чыккан таштандылар. Эми кандай деп айтсам, атайын кесилип чыгып, материчти синтетикалык таштандылар десек да болот туура. Ошолорду бекер болуп атабы, ошолорду жагып, мончолорду жагып, элге баягы түшүүгө шарт түзүп берип атышат да. Анан мен айтат элем, ошо ушундай бузууларды токтотууга чакырат элем элдичи. Себеп дегенде бул өзүнөн уулуу зат бөлүнүп чыгат да бул таштандылардан. Анан көрүп турасыңар бул азыр экология Бишкек шаары кандай смог каптап турганын туман деп койсок да болот да. Уулуу заттан чогулган туман деп койсок болот. Ооба, Бишкекти каптап турган кара түтүн, ышка негизги бирден бир көйгөйлүү оршунду делген себеп ошол. Ошол себеп. Анан сиздер азыр айтып өткөнүңүздөй рейдти текшерүү иштерин жүргүзүп жатасыздар. Анан мында натыйжа болобу, бир тизгиндөөгө мүмкүнбү? Же болбосо жарандар кайрылып, ушундай учурларга күбө болсо чара көрүлөбү? Эми мындай да чара эгерде кайрылган учурда болсо, жарандар бизге кайрылгандар учурда болсо, биздин өзүбүздүн министерствобуздун астында экология жана техникалык көзөмөл кызматы бар. Ошо кызмат аркылуу биз текшерүү жүргүзө алабыз. А өзүбүздүн Бишкек шаары регионалдык башкармалыгыбызда азыр текшерүү жүргүзгөнгө биздин укугубуз жок. Себеп дегенде өзүбүздүн министерствонун астында ушундай службабыз бар. Кызматыбыз бар да. Жарандар эгер кат аркылуу кайрылса, сөзсүз түрдө чара көрүүгө тийиштүүбүз. Бул эми ошо абанын булганышын бир аз деңгээлде болсо да түшүрүүгө себеп болот да, эгер кыскара турган болсо. Албетте. Көмүр жагуу башталары менен ошо абанын булганышына негизги себеп көмүр деп дагы айтып, көмүрдүн сапатын изилдөөгө алып лабораторияга жөнөтүлдү эле. Бир жумадан кийин жыйынтыгы чыгат деп. Ошонун натыйжасы кандай болду? Анын сиздер айтып аткан жана күкүрттүн деңгээли канчалык экен, калориясы, нымдуулугу, негизи эле абанын булганышына канчалык шарт себеп ушул көмүрдөн экен? Бул биздин лаборатория азыркы учурда нымдуулугун азлоинас деп коет го, жанакы гүл чыгаруу боюнча лабораториядан өттү. Ал жактары баягы шартка кандай десем тийиштүү шарт менен экен да. А жанакы күкүрт боюнча бизде жаңы каражаттар келип жатат, ошолор орнотуло баштаганда анан күкүрт жагына дагы лабораториялык изилдөөлөрдү жүргүзө алабыз. А негизи зыяндуулугу дал ушул күкүрттүн деңгээлинде да? Күкүрттүн деңгээли чоң болсо албетте зыян. Бул ден соолукка чоң зыян алып келчү зат деп эсептесек болот.
Ошондой эле ушу көмүр жана биз жогоруда айтылып өткөндөн сырткары автоунаалардан чыккан түтүн дагы бирден бир көмөк көрсөтүп жатат. Ошол автоунаадан чыккан түтүндөр жана унаалардын техникалык абалы боюнча дагы текшерүү иштери жүргүзүлүп келет. Азыр дагы уланып атабы ал? Азыркы учурда уланууда. Мына биз жакында эле кайра патрулдук милиция кайрылышкан бизге чогу рейд жүргүзөлү деп. Эми бизде жана экологиялык жана техникалык көзөмөл кызматы чогу Бишкек шаарынын инспекторлору менен жанакы патрулдук милициянын менен чогу рейд жүргүзүп 234-чү беренен укук бузуу кодексинин 234-чү беренеси менен 7,500 сом жеке жаранга айып салынган. Эми бул жерден айып салуу деле кандай деп айтсам, айып салып күрөшүүгө негизги чара эмес да. Просто баягы машиналардын эскилиги жеткен машиналар боюнча унаалар, автоунаалар. Мен ойлойм да, ошо өзүмдүн жеке оюмда жанагындай шарт түзүп берсе электромобилдердин санын көбөйтүлгөнгө Кыргызстандын территориясында жана гибридтик машиналар да өзүн чыгарган түтүнү да аз болот экен. Ошолорду Кыргызстанга элге шарт түшүп чет мамлекеттен алып келип ушундай көп сандуу кылып киргизгенде бир түтүндүн азайышына бир жардам тиет деп ойлойм да. Ага чейин демек автоунаалардын зыяндуулугу маселеси ошол бойдон кала берет десек болот экен да. Эми алар бул жерден көбүнчө катализаторго келип так калып атпайбы? Катализатордун кымбаттуулугуна чечип туруп сатып жатышат. Элде социалдык жак болуп атпайбы? Элде кээ бир элдерде акча жоктугунан ошого барып атышабы деп ойлойм. Эми бул жерден өкмөт тарабыбыздан ойлойм да ушул катализаторлорду саттырбабы, тыюу салып таможнядан кирип жаткан жаңы унааларды биринчи каттоодон өтүп аткан ушул катализаторун карасабы деп ойлойм да. Ооба, бул боюнча маселе бир эмес, бир канча жолу көтөрүлүп эле айтылып эле келатат, бирок эмнегедир жыйынтык жок. Эми качан болот, ал деле белгисиз дейсизчи. Эми негизи ушул бүгүнкү күндө Бишкектин абасынын булганышы канчалык деңгээлде, бул канча аралыкта текшерилип турат, өлчөнүп, ченелип дегендей, жана кимдер тарабынан сиздерге маалымат берилип турат да? Сиз жанагы абалды текшерип турган, аба ырайын билгизип турган атайын мекеме бар. Өзүлөрүнүн точкалары бар да, лабораторияда ошолор эме көрсөтмө берип турушат. Моунчанчы күнү моунча аба бузулууда баягы деңгээлин көрсөтүп турат да. Ар жума сайын өлчөнөбү же? Эми алардын баягы технологиясын билбейт экенмин. Ар жума болсо, ар жума же бир айда бир результаттарын көрсөтүп туруш керек да. Сиздер алып турасыздар да жыйынтыгын? Алып турабыз жыйынтыгын, ооба. Туура анысыз. Негизи айтылбадыбы, бул жылда деле Бишкек баягы эле абасы эң кирделген шаарлардын ондугунда, сап башында жылдагыдай эле кала берди депчи. Буга карабай, мисалы башка чет өлкөлөрдү айта турган болсок, аларда деле ушундай эле көйгөйгө туш угушуп, баштарынан өткөзүп, бирок бир чечүү жолдорун тапкан экен. Мисалы Кыргызстанда кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Мүмкүнчүлүктөр бар. Мисалы үчүн газга өтүп кетсек, ошо жыл массивдер бар го, конуштар, жаңы конуштар, ошолордун баары көбүнчө көмүр жагышат. Анан жанагы таштандыларды дагы ошо жагып атышабы, аны белгисиз. Эми бул жерден жанагы газга которулуу жолун жеңилдетип берип, элге шарт түзүп берсе, элдин баары эле газга өтөт деген оюм бар. Газга өтсө көп эле жанагындай түтүн чыкпасына көзүбүз эле жетип турат. Основной ушу газга өтүш керек элдин баары. Анда демек бул абанын булганышына, түтүндүн капташына, Бишкектин ыш болуп ушундай кейиштүү абалда турушуна эң эле негизги биринчи сапта көмүр болуп атабы? Кайсынысы канчалык деңгээлде негизи? Эмнелер себеп? Айтып көрсөк, чынын айтканда жыл массивдин баары көмүр жагышат.
А биз айтып отпайбыз, көмүр кеңейүүдө коңшулар ошончо көбөйүп атат дегендей. Бишкектин тегерегинде көптөгөн жыл массивдер бар, билесиңер, конуштар, жаңы конуштар. Алардын көбү эле үйүндө көмүр жакшат. Анан жанагы Швеядан чыккан таштандылар да жагылып атаган, биз билбейбиз да. Баягы отундун жеңил жагына катышат элдин баары эле. Акча жагына келип такалат көбүнчө. Ошо газды алып барып берип, элге ушундай бир шарт түзүп берсе, чоюп барып, киргизип алганга ушундай шарт түзүп берсе, жеңилдик жагын карап. Мен ойлойм, ушу газга өткөн эле турагы деп ойлойм да. Бишкек шаары бүтүндөй. Анан жыйынтыгын көрөт элек. Эми бул алдыдагы бир жума ичиндеги же бир айгабы пландар ушул абан булганышына карата сиздер тараптан каршы күрөш жүргүзүлө турган иш пландарыңыз тууралуу айта кетсеңиз. Эми мына алдыда жакында өзүбүз ошо патрулдук милиция менен чогуу экологиялык жана техникалык көзөмөлдүн адистер менен чогуу чыгып, эми баягы жолду автотранспорт айрыкча жанагы унаа элди ташуу унаа автотранспорттарын текшерүү жүргүзө баштайбыз. Буга чейин эскертүү берилген. Эми кайра жанагындай окуялар кайталанса, эми айыппул чара колдоно баштайбыз да. Рахмат, келип негизгиделген, маанилүү деген маселелерге, маалыматтарга токтолуп айтып бергениңиз үчүн, убакыт бөлгөнүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эскерте кетели, бүгүн бизде мейманда Кыргыз Республикасынын Жаратылыш ресурстар, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Бишкек шаары Аламүдүн району боюнча башкы инспектору Асаналиев Эркинбек Өскөнбаевич болду. Биз берүүбүздү улантабыз, алдыда апта ичиндеги маанилүү жана негизги маалыматтар түрмөгү.